Тайзада 6 жылдан бери катышып жүрөмүн. Жашым 66да. Ошо 66да келгенимде менде көп давление болгон, кичине оору, кол оорулар болгон. Мына жыл сайын Нурасан устазыбызга чоң рахмат айтам. Ушуга келип катышып, көп жакшы күндөрдү көрүп атабыз. Жыл сайын бизде орозодон кийин ар бир 10 күндүк жайлоого апарат. Ар бир жердин өзүнчө табигый жакшы нерселерин көрүп келе жатабыз. Биз буга чейин Алайкууда болдук, жайлоо үстүндө, Доңуз тоодо болдук, Лагланда болдук, Ысык Көлдө болдук, Чолпон Атада 2 жылы. Эми мына быйыл Ноокаттын Кара Коюнун эс алуучу жайында эс алып атабыз быйыл. Бул күндөр дагы сонун өтүп атат, салкын абасы. Агай бизге, мына устазыбыз Макан Исаков кылыч менен үйрөтүп кетти эле, ошону жакшылап бизге агайыбыз үйрөтүп атат. Күндө тоого чыгабыз, жайлоого. Тоолорунда бир 8 километрге чейин күндө басып атабыз, бирок ушул тайзинин күчү менен бир дагы чарчабай атабыз. Агайга айтат элем: чоң рахмат. Эмесем өзүбүз келсек, бир күн, 2 күнгө келебиз, 10 күнгө келип, сонун эс алуу, көнүгүүлөрдү жасоо, төрт маал ошол ар бир көнүгүүлөрдү жасоо менен сонун эс алып атабыз. Мына как будто ошо баардыгыбыз бир жерге келип, бир адамдай агайыбыздын күчү менен дем берип, бир да чарчоону билбей атабыз. Эртең менен 5:30да сабакка чыгабыз эртең менен, кайра кечкисин 10го чейин бир да чарчоо болбой атат. Мен ушу тайзи менен йогага келгеним себеби, мен карып баратам, семирип баратканым үчүн келгенмин, ден соолугумду чыңоо үчүн келгенмин. Мына ушу тайзиге келип жүрүп, Нурасан агайдын жайлоого барабыз деген сунушун аябай жактырдым. Анан жайлоого барайын деп ниет кылдым, ниетиме жеттим, кудайга шүгүр. Мына жайлоого келип, мен аскадай бийиктикти көрдүм, жайлоодон кенендикти байкадым, арчадын жаштыгын байкадым, арчанын өмүрүн байкадым, суунун тунугуну, өмүрдүн узунун байкадым. Кудайым, ушул жерге бирге келген эжелер, сиңдилер келип, баардыгы көңүлү ачык, жүрөгү жарык болуп, жашоодун таттуусун татып, өмүрдүн узунун жашап атабыз. Кудайга шүгүрлөр, алкыштар болсун. Кудайым, кудайым, мен дагы ушундай бактылуу жаштыктар, жаштардай болуп жашагым келет. Кудайым, өмүрүмө бекем ден соолук каалайм. Кудайым, ушул жерге келгендердин баарына үй бүлөлүк бакыт каалайм, ден соолук каалайм, кең келечек каалайм. Келечеги кең, асман ачык болсун. Кудай күндүн нурудан берсин, айдын ачыгынан берсин, жылдыздын жарыгынан берсин, жердин кубатынан берсин, суунун тунугунан берсин, ден соолуктун чыңынан берсин, имандын бекеминен берсин, байлыктын кумдай куюлуп, булактай акканынан берсин. Баарыңарга рахмат, ишиңерге ийгилик, ден соолук, бакубатчылык, токчулук, молчулук, мээримдүүлүк берсин.